Бисмилля деп баштайлы. Караңыздар, мен 12-кабатка чыктым. Сатылып жаткан батир 12-кабатта экен. Бул жерде бар жок калат экен да, эчтекени алып кетпейт. Мына ушул сиздер көрүп турган шкаф калат. Бул жакта теплый пол экен, көрүп атасыздар. Мына жерде шкафтары дагы бар экен, күзгүсү бар. Кыскасы, квартира өтө сонун. Чисто для себя, өзүм жашайын деп кылган. Бисмилля деп баштайлы ушул комнатадан. Бул зал. Залдын кенендигин карасаңыздар, вообще чоң экен да. Занавескалары бар, паластары бар. Даже телевизор калат дейт. Эчтекени алып кетпейм деп атат. Анан мына видти карасаңыздар. Мына Сулайман тоо. Кечинде будан деле сонун болсо болот окшойт менин оюмча. Анткени кечкиси, билесиздер, өтө жакшы көрүнөт. Так, бул зал болду. Залдан кийинки комната бул уже кухня. Бул аялдарга эң керектүү, эң көп убакыт өтө турган жери. Мына ушул сиздер көрүп турган холодильник, встроенный мебелдер бар жок калат экен да. Анан бул 12-этажда суу кандай болот дегендерге, суу напору биринчи этаждан көрө жакшыраак чыгат экен, чынын айткандачы. Караңыз, бул жактан деле көрүнүп турат экен. Мындай маза кылып жашай турган экен да. Мына жерде отуруп алып, тамактарды жасап. Так, бул жакта деле теплый пол бар экен, муну айтпай калыптым. Анан баягы идиш жууй турган немелери дагы бар экен. Эмне деп коет аны, мен билбейт экенмин. Аял кишилер билет го аны. Жазып коюңуздар ошону. Аты эмне? Так, бул комната уже родительский спальня. Спальня өтө чоң, кенен экен, туугандар. Караңыздар. Мына. Баасын 97 000 доллар деп атат. Уступкасы болот. Баасын келишебиз, сүйлөшөбүз. Так, бул жагы болсо ванный комната. Ваннаны карасаңыздар, ремонтун. Кир машинасы бар, бойлер бар, 100 литр болсо керек. Бул жакта көрүп атасыздар, умывальник бар, ажатканасы. Бул жагында ваннасы чугун экен, туугандар. Мындай ремонту жакшы кылыптыр, көрүп атасыздар, э. Так, бул жакта деле теплый пол бар. Эми теплый полду негизи иштетпейсиздер бул жердечи, эми башында коюп койгон да. Негизи бул жагында ажатканасы отдельно экен. Көрүп атасыздар, э. Бул жак кладовка, кладовканы дагы өзгөчө жасаган. Мына шкафтарды коюп койгон. Сонун кылып. Туугандар, мына ушул батирди сатууга коюп жатат. Сатылып жаткан батир Ош шаары, Амур Темур көчөсүндө жайгашкан. Навкайский подъем менен Кален көчө деп аталат эле, ошонун кесилишинде жайгашкан. 12-кабатта, дом өзү 13 кабаттуу. Жалпы аянты, туугандар, мунуку 85,9 квадрат метр экен. 85,9, туугандар. Баасы 97 000 доллар дейлеп атат, уступкасы болот. Миллениум атындагы домдо, Golden House курулуш компаниясы курган дом. Толук маалыматты описаниядагы номерге байланышка чыгып, билип, алып, сүйлөшүп, келип көрсөңүздөр болот. Туугандар, ушуну менен биздин видео презентация аягына жетти. Сиздер менен Жасур риэлтор болду. Ассаламу алейкум, аман болуңуздар. Баардыгыңыздарга мына ушундай сонун батирлер насип этсин.